Elisa.com. Көмір жағылбай жай ортолоп калса дагы Бишкекти баягыдай эле ыш каптап борбордун таштандысынан чыккан уу түтүн миңдеген адамдарды ууландырып жатат. Эстониянын Эхтус фирма Рантулберг компаниясынын өкүлдөрү жергиликтүү тургундар, журналисттер менен жолугушуу өткөрдү. Жолугушууда аталган компаниянын директору Янус Пет 2016-жылы Бишкек мэриясы шаардык эски таштанды полигонунун жанына евро стандарттагы жаңы таштанды полигонун куруу боюнча тендер жарыялаганын жана ал тендерде аталган компания утуп чыкканын ортого салды. Янус Петтин айтымында 2017-жылы 28 мартта жалпы суммасы 7 миллион 476 миң евро деп эсептелген жаңы санитардык полигонун долбоорлоо жана куруу келишимине кол коюлуп, 2017-жылы 16 майда иш башталмак. Долбоорду аяктоо мөөнөтү 2019-жылдын 15 майы деп көрсөтүлгөн. Бирок буйртмачы катары келишимге кол койгон Бишкек санитардык полигону муниципалдык ишканасы тарабынан жерди бөлүп берүү актысы 229 күнгө кечигип, келишим мөөнөтү 2019-жылдын 30 октябрына чейин узартылган. Кийин БСП эч кандай жүйөсүз эле бөлүнүп төлөнүүчү төлөмдөрдү 210 күнгө токтоткон. Ошентип долбоорду аяктоо мөөнөтү 2021-жылдын 5 майына чейин жылдырылган. 2019-жылы жакшы иштеген компания 2020-жылы коронавирус пандемиясынан улам ишин убактылуу токтотууга аргасыз болгон. Ортодогу үзгүлтүктөргө карабай компания бүгүнкү күнгө чейин долбоордун 50% ишке ашырып 3 миллион 748 миң еврону өздөштүргөн. Шаардык таштандынын тегерегиндеги жаңы конуш тургундары таштандыдан чыккан түтүндүн зыяны тууралуу буларга токтолушту. Негизгиси мынакей ШРК тапшырмасы бул келгенден кийин 2016-жылы 2017-жылы иштерин башташып, мынакей 2018-2019 жылдары пандемия болуп токтоп калды. Мына азыркы ошо пандемияга байланыштуу мынакей бардык строй материалдар, бардык ГСР, бардык нерселердин баары кымбаттап кеткендигине байланыштуу азыр мынакей бүгүнкү ушунаки тегерек столдо отурдук, баардык тең өзүбүз баягы чогуу бирдикте көргөндүктөн азыркы ушунекиден биз мэриядан, ушу өкмөттөн ушунаки дагы жардам берип, ушунаки свалканы жаптырып, дагы до конца аягына чейин чыгарып беришсе деп ойлойбуз да. Бул полигонго эстонецтер 2016-жылы келишкен. 2016-жылдан бери 5 жылдан бери ушул жарым-жартылай жумуштар бүттү да, жарым-жартылай жумуш азыр бүтпөй турат мынакей. Себеп дегенде азыр мэрия тараптан эч кандай жер бөлүнүп берилген жок деп атат. Ушул мэрия бизге карап жардам берип, ушул эстонецтерге эмне керек болсо, ушуга жардам берип койсо жакшы болот эле. Биздин негизги эле көйгөйүбүз азыркы ушул тапта 50% түтүнү көмүлдү, бирок 50% түтүн дагы эле каптап турат. Биздин негизги эле ушул көйгөйүбүз ушул алтын казыкты, анан калыс ордону түтүн каптайт. Ушул түтүндөн кутулса жакшы болот эле. Аталган компания менен Бишкек санитардык полигонунун ортосундагы жалпы суммасы 1 миллион 596 миң евро турган экинчи эски таштандыны жабуу жана калыбына келтирүү келишимине да 2017-жылы 19 майда кол коюлган. Жогоруда айтылган себептерден улам бул долбоорду ишке ашырууда 2020-жылдын 20 июлунда убактылуу токтотулган. Бишкек мэриясы жаңы келишимди узартса эле ишти улантабыз. Эгер келишим узартылбаса, иш кайра башынан башталып, биз баштаган иш эң аз дегенде 2-3 жылга артка кетет. Евро биримдик каржылоонун максаты ишке ашпагандыктан бул долбоорду жана Кыргызстандагы башка долбоорлорду да каржылоону токтотуп коюшу толук мүмкүн, дейт Янус Пет. Айсель Романкул кызы, Мелис Советулу, Кыргыз туусу басма үйү.